бир кыргыздын жигитин эптеп ошону бактылуу кылыш болгон. А уже эфирге чыккандан кийин подъезден чыга албай калдым. Кыздарыбыз кошуная кирип кеткен, кайрылган, беттери жылып турат. Үч комнатада 50 жакын кыргыз кыздар. Кыргыздар аябай өнүккөнүп Москвада бирге. Ошондон апам бизди уборщицалыкка түртө бериптир да. Чындыгында мен кондитерканы аябай жаман көрүп калчумун. Мен негизи ыйлаганым, утканга чейин ыйлаган бир кыз мени урушуп кетчи. Какой ты кетесин э вообще? Сен ушунча кыргыз эл карап турат. Мага деле канча сүйлөйт мисалы. Просто тура мамиле кылып, серьёзный мамиле кылып коём мисалы. Эч ким эч нерсе дебейт. Типа ар бир депутатка кирген сайын тортторду реклама кылабыз десе. Эле ой анара тажик менен эчишип жүрөт. Көзүңөр жетсе жигиттерге өзүңөр чычка бергиле. Э качы качы мага кыргыз сөзүнө деп алар урушуп калды. Саламатсыздарбы, ардактуу Сооту каналынын катталуучулары. Бүгүн биз сиздер менен таттуулар дүйнөсү тууралуу сүйлөшөлү деп чечтик. Анткени жалпыбыз үчүн сыймык болгон, жалпыбыз үчүн жеңишти алып келген десек да болот. Бүгүн бизде эң мыкты кондитер Анара Мырзакулова жекебиз. Конокто, кандай эсе, жакшысызбы? Саламатсыздарбы. Көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Кудай буйруп, мына ушул күндү буйруган экен. Канча таң бери сиз менен маектешүүнү эңсеп, самап келгенбиз. Ушул борбор кош келипсиз. Рахмат жоом кыргыз элиме, кыргызстандыктарга ассалому алейкум баарыңыздарга. Ден соолукта болгула. Рахмат, мен ушундай сонун маанайда тосуп алдыңыздар, аябай кубанычтамын. Анан алгач эле ушул борборго келүүңүзгө ким башкы себеп болду? Анткени маекке чейин айтып калдыңыз, 17 жылдын жүзү болуп калды эле деп э. Бул жака Бишкекке келгендин себеби мурунтан бул шоуго катышканга чейин эле өзүнчө ойлойт элем, мындай тилек кылып жүргөн элем, максат кылып кыргыз кыздарына үйрөтөм, мына жети областтын кыздарына, мусулман кыздарына баарына үйрөтөм дейт элем. Ошол нерсеге себеп болуп шоунун аркасынан Кыргызстаныма таанылып калып, ошол суроолор боюнча Бишкектин кыз келиндери чакыра беришти. Атайын ошолор үчүн онлайн атсам дагы, сурам да өзүңүз келип кетиң деген үчүн кайрадан өзүм келген кезим ошол көпчүлүктүн суроосу боюнча Бишкекке 17 жыл дегенде кайра келдим. Кандай өзгөрүүлөрдү байкадыңыз? Кичине өнүктүрбүзбү? Ооба, аябай өнүккөн Бишкек. Эмнегедир билбейм, менин көз алдымда мен уже Бишкекти жакшы көрүп калдым. Мен баарын айтып атам, энергия берип атат магачы. Прям ушундай күн деген погода вообще сонун. Биринчиден, экинчиден адамдар ушундай өнүккөн, вежливо, сылык мамиле да барычы. Кыздарыбыз аябай красотка. Мына студенттерди, мына уул балдар аябай тартиптүү. Билбейм, мен ошол плюсун көрдүм, минусун көрбөйүн эле деп кетип атам. Себеби минус жок да, менин көз карашым боюнча минус. Эгер канча көп жакшылыкты көрсөң, жакшы нерселерди көрсөң, минусту даже көрбөгөндөй эле өтүп кетет экенсиң да. Ошол аябай жактым Бишкек эмнегедир. Кыздарыбыз кошуная кирип кеткен, кайрылган, беттери жылып турат, кетип нурлары чачырап турат. Айже, мынакей көрүштөрдө дагы менде да бул суроо сөзсүз түрдө пайда болбой койбойт. Мына ошол Кыргызстандан кетүүңүзгө эмне себеп болду эле? 17 жылдын жүзү болуп калыптыр. Кыргызстандан кеткениме ошо ата энем бизди эми ошол маалда кыйынчылыктар болуп аткан го, Кыргызстан боюнча кыйналат элек ошондо. Тамак аштан, кийим кечек, мындай иш жок, ошого окууга кирген эле төлөй албайбыз же контракты дегендей. Анан вынужден өзүмдү иштеймин деп ушундай настрой кылып алгандан ата энеме жардам берем иштеймин деп ошол аркылуу кетип калгам апам аркасынан элечи Москвага барып. Ошо азыр ойлосом 17 жыл өтүптүр ушу через Бишкек кеткенигим. Канча жашыңызда кеттиңиз эле? Биринчи 16 жашымда кеткем, анан бир жыл иштеп кайра келип паспорт алып кайра кеткем. Ошентип 16 жаштан бери Москвада келдим. Эке көпчүлүк эле дал ушул жака барып эмнеден келгендер айтып калышат. Бир комнатада 50 жакын адам жашаган учурлар болот. 50 жакын дебейинчи, бир комнатада 10 ашык адам жашаган учурлар болот деп. Бизде да ушундай нерсе болбой койбосо керек. Болгон, бизде эле биринчи 2006, 2005, 2007 жылдары 2010го чейин да көпчүлүк жашайт эле. Биз мисалы мен жашаган да 3 комнатада 50 жакын кыргыз кыздар,
бир коматасы аялдар, бир коматасы эркектер болуп жашаганбыз. Бирок ал күндөр чынын айтсам, сыноо экен, ал күндөр өтүп кетти. Азыр минимум квартирада 4 адам, 5 адам жашайт, 2 коматалуу квартирадачы. Азыр ошондой болуп жетишкендиктерге жетишти. Кыргыздар аябай өнүккөн, Москвада деле ушундай тартиптүү болушуп уже жашоолору дагы жакшы. Коренной москвич болуп кеткендер андан айча, мисалы үчүн бардыңыз 16 жаш 17 жашыңызда баргандан кийин эле кайсы жумуштарда иштедиңиз? Мен биринчи эле барган жылдары апам бизди баягы орус тилин билбейт, билгенибиз менен мындай көчөдөгү эле сөздөрдү билебиз да эми. Ооба. Анан ошондон апам бизди уборщицалыкка түртө берип турду. Уборщица, посуда жууган иче. Анан мен 6 ай иштегенмин. 6 ай иштегенден кийин кондитерге жардамчы болуп өттүм. Поварга жардамчы болуп жүрдүм. Усталар мени жаш кыз экен, көп бизге дагы ошол башка улуттун аялдары көп мындай жакшылыктарды кылышты. Жаш кыздар экен, тем более буларыңды сен уборкага, посудага үйрөттү. Булар мындай бизге жардамчы болуп үйрөнсүн деп жүрүп ошон көп нерсеге мындай поварга жардамчы болуп жүрдүм, кондитерге жардамчы болуп жүрдүм. Акыры барып бир кондитерге да иштеп калдым, мындай лентагачы. Анан ошондон кийин уже көп нерсе үйрөндүк да ошентип жүрүп. Бирок Москвада кыйналбадым го негизи иштен. Просто убакытта кечке турасың 12 саат, бирөөнүн иши, бирөөдө иштейсиң, ушундай да кыйналып ошол кыйынчылыкта. Алар штраф салат, эгер сен кичине эле мындай кышып барбай калсаң, же бир 10 мүнөт кешигип калсаң штраф аласың. Ушундай кыйынчылыктар ушулар. Демек ошол нерсе сиздин кондитер болуп калганыңызга чоң бир себепкер болгон экен да, жардамчы болуп келгениңиз. Кондитер болуп калганыма чындыгында мен кондитерканы аябай жаман көрөт болчумун. Ишиничи. Анан жакшы көргөн кесибим мен негизи. Летчик болом деп үйрөткөм. Москвага барып окуйм, летчик болом деп үйрөткөм. Ошол нерсеге эми аракет кылдым, окуйм десем анда англис тилин билишим керек экен. Ага дагы болбоду, анан кондитеркада болсо мейли бир өзүмдү изденип көрөйүнчү деп кырсам, Москвада көптөгөн мага эмне болду? Кондитеркалыкка түрткү берген основной Москвадагы биздин өзүбүздүн калк тортторду жешет, бирок туулган күн бир нерселерди кылышат. Мындай атайын жасаган адам жок экен да карасаңчы. Анан ошого мен жасап көрөйүнчү деп эле өзүнчө бир жумадай саттым. Анан прям иши көтөрүлүп кеттим да, ошо менен 15 миң просмотр болуп одноклассникте иштейтин. Одноклассниктен сатып жүрдүм. Тааныгандар ушу Москвадагы бүт Россиянын Подмосковьеда общий адамдар келишип эле бир айдын ичинде эле көтөрүштү мени. Заказдарды берип. Демек сиз өзүңүз эле биринчи колго үйдөн жасагандан кийин баштагансыз э? Ошол эми мына квартирада 2 коматалуу квартирамда 17ге жакын квартирантым бар болчу. Ошолор менен ызычуу болуп квартирада 4 жасаганбыз. Аларга айтып коем, квартиранттарым келишет эле, пожалуйста, тамагыңарды мен жасап коеюн. Мына менин казанымда тамак турат, ошону жегиле, кухняга кирбегиле деп жатып. Ошентип жатып кондитер болуп кеттим. А сынак боюнча да сурап койбосок болбойт э? Сынакка катышып калганыңыздын себеби, андагы баягы көз жаштар, эмоциялар айтып бүткүсү болсо керек. Просто сынакта ошол видеодо туура эмес монтаж кылып коюптур, эми алардын өздөрүнүн иши го негизи. Мен негизи ыйлаганым, ал утканга чейин ыйлаган бир кыз менен урушуп кетчи. Анан өзүмдү ошол моментте кой кеттим мен, турбайм бул жерде деп өзүнчө ыйлап аткан болчумун, а ошону кесип турлап коюшту да. Ладно дедим, мен ыйлаган эмесмин, бирок өзүмчө ичимден Аллахка гана таянып турганмын. Анан жолдошума звонок кылып перерывти айтып коем, Шасейт, пожалуйста, мага дуа кылып тур деп коем. Ал бечара келип алып, машинанын менен келип алып, ошол студиянын астында отуруп алып, мага кайра дуа кылып отурду окшойт. Ошону дейт да, мен дагы дуа кылдым деп коет. Анан көбүнчө ошол Кыргызстан эмеде инстаграмдан отуруп алып эле баягы бизде 5 убак намаз убактысы болот го, ошол сыяктуу эле бизди дагы 5-6 жолу перерывка чыгарып атты да. Анан мындай карасам эле саат уже намаз убакыты болуп калат. Анан намазыңардан мени мага дуа кылып коелу, ан ара жеңсин деп кайра жазып коем. Прям ушундай мени инстаграм колдоочуларым колдоду. Анан көбүнчө ушу кыргыз элим да, өзүмдүн кыргыз элиме, элибизге
айланса болот негизи бизде. Аябай ынтымактуу экенбиз ушундай моменттечи. Эми кичинекей эле кичинекей кыз, кара тору, карапайым дыйканчынын кызы. Эми дыйканчы десем мурун дыйканчылык кылып жүргөнбүз. Анан ошол Москвага барып алып эле ошентип кыргыз элине өзүнчө эле таянып, анан суранып дегендей ошентсем эле баягы прям мага ушундай жооп келип атты. Кадимкидей сүйлөшүп аттым мен инстаграмдагы адамдарым мененчи. Апама, ата энеме, кайынжутума баарына голос жазып коюп, баары колдошуп атты. Бирок ошентсе дагы киргенде эле мен уже сезгемин, что финалдан өткөндөн кийин сезгемин, что мен жеңишимди, себеби көп кыздарды көзүм жетти, что алар жасай албаганынчы, көзүм жетти да. Ошон үчүн только Кудайдан суранып жүрмүн, что просто кетип калайын дегенм ушундай. Ким өзүгө ишенбейт, ишенбегендер кеткиле деди да. Дегенде бир туруп анара кет өзүмдү көзүм жумуп кет дедим да. Какой ты кетесиң э вообще? Сени ушунча кыргыз эл карап турат, күтүп турат сени. Давай алдыга деп өзүм өзүмө десем, мен анан эки кыргыз эже бар экен ошол студияда иштегенчи. Өзүмө ушундай голостор менен, ичимдеги голос менен сүйлөшүп аттым да. Анан эки кыргыз эже келет да, перерывда келип туруп эле столдорду арчыйт, анан немене келип мени алдыма арчыт да. Хотя мен таптаза иштеп атам, дайын келишет мен. Анара, сени биз ал жакта камерадан көрүп турат продюсерлер. Аябай кыйын кыз экен деп мактап атат. Сен кыйын экенсиң, давай дальше продолжай, только не сдавайся деп коюп мага. Плама келип айтат бирөөсүбе, качкачыма кыргызча сүйлөбөй деп алар урушуп коем. Кыргызча сүйлөбөй туруп азыр мен чыгарып берсе айтып коем, экөөңүздөр менен капа болосуздар деп коем. Мейли сиңдер кыжаат болбо деп алар келип арчып кетип калат. Ошентип эки үч жолу келип мага баягы мени неме кылып кетишти да, баягындай мотивация берипчи. Мен ушу буларга өзүмдү таштап койбошумду сезди окшойт, ошентип келишти. Бирок чындыгында киргенде эле мен ушу менин негизи максатым, бул шоуго барган максаты менин торторум жакшы болчу негизичи. Элдин баары мактайт эле, орусу деле, өзүбүздүн кыргызыбыз деле, мусулман деле, араб деле, татар деле, бүт баары мактайт эле. Все равно мен ошол нерсени мындай ачыкка чыгарып доказать этиш болгон максатымчы. Анан кандай жол менен экенин эч билбейт элем. Анан бир Ренат Акзамовду ошол заказ аркылуу таап алганым. Ошол кишинин шоусунда именно ошол кондитер кыздардын кийим кече, то есть сүрөтү менен упаковкасы сатылат деп айтылган да. Тортунун рецеби, анан ошол мен мисалы мен утуп алган болсом, менин рецебим анын магазинде сатылат деген сөздү уккан элем. Ошол максатта баргам, мен тортумду хотя бы начинкамды сатып алса, жаккан болсо депчи. Деп алсам каякта мени вообще победительница пятого сезона деп коюп атпайбы? Жакшы. Анда мынакей сонун эмоциялар, бул демек монтажлаган нерсе экен. Ыйлаган эмесмин өзү. Ыйлаган эмесмин, сүйүнгөнүмдөн Кудайга гана жалынып турдум. Акырында ыйладым, себеби элдин баары мага келип ойбой кыкырышкан да депчи. Ошол жерлер жок негизи. Анан наракта бир 200 адам отурган бизди көрүп, алар только Амедиа студиянын Пятница каналынын работниктери. Тикток тарткандар, башка детский эмелерди шоулор тарткандар, ошолор баары киришкен. Азыр биз победительницаны тандайбыз дегенде төрт эле кыз калганбыз го. Тандайбыз дегенде анан алар билбейм мени күткөн эмеспи, билбейм эмнегедир элдин баары келишкен. Анан Анара отту десе аябай туруп алып орустарым сүйүшкөн да, баардыгы мага балет этишкен экен ошол. Да ошол жеңиште эмне кылдыңыз деп ошону сурайынчы, жеңишке жеткенден кийинки. Жеңишке жеткенден кийинби? Алты ай бекинип жүрдүм дейинби. Алты ай эч кимге эч нерсе айта албай жүрдүм. Прям артымдан продюсерлор эмелерди салып койгон, баягы текшерүүлөрдүчү, эчтерсе кыла албайм. Анан тем более беременныймын, жайдын күнү аябай ысык болду 2021. Эчтерсе айта албайм. Москвадагы иш мерайымдар, башкалар ар жака чакырышат, эч жака бара албайм. Только жүрдүм, эч нерсе айта албай жүрдүм. Акыры бир күнү айттым деле, айтсам аны Пятница каналга айтып коюшуптур, Анара ушинтип ырдап жүрөт депчи, жеңген деп. Анан келип алып мага эмне кызды продюсер чакырып айтышты, Анара пожалуйста айтпай тур, биз ушуну просмотрун чыгарып алайлы монтаждап, анан айтабыз деп ошентти. Хорошо дедим, ошол бойдон. Ошол моментте уткан күндөн кийин бир 10 күн өткөндөн кийин Жанин деген эжекебиз бар, ырдайт.
Ушел жеке телефон куп мене пушка калтпайбы. Алло. Алло, здравствуйте. Это вы, Анара Мурзакулова, да? Да. Вы победительница 5-го сезона, десели. Значит, нет там. Нет, тезем. Алло, жеке жеса. Анара, это я, Жанин дегенде. Жеке себе мені қорқыта зазырылы. Продюсерлер мені ұрштылы. Егер сіз мені ұшынты қорқып бағаныңызда, мені аркинге айтатылым дедім. Ушыл жекеге де рахмат. Маға берген. Ушыл жеңгенден кейін ұшындай сезімдер болды. Бірок көчеден көргендер, өзізден емелерсе, қырғыз қыздар көргендер көрішіп, сүретке түшіп жүрішті. А уже эфирге шыққаннан кейін подъезден чалбай қалдым. Бар екен. Бүгін шықсам, баяғындай рабочий формада эле чыгып чурк кылып жумушка баратканм. Кызымды школага таштап чыксам эле подъезддеги соседтерим, кошуналар, бүт тууган урук күлдөрү менен тосуп алды. Эмне кылышымды билбейм. Мен үйүмдү билет эми апам аркылуу келишиптир баары. Анан өзүмдүн кыздарым, ученица кыздарым ошентип эмеден чыксам эле тосуп алышат. Азырга чейин ушундай. Жаш окуучулар деле, мектептин окуучулары дегенчи. Аябай жакшы. Анан основной Кыргызстандагы журналисттерге дагы чексиз шүгүрлөр. Ошолорго рахмат. Биз айтып атпайбы да, биз аябай ынтымактуу калк экенбиз, ошону байкадым. Себеби жакшылыкты деле, жамандыкты деле бирдей чыгарышат, бирок именно ошол сүйүнүшүп мени колдогондорго рахмат, чын айтсам, ушул моментке чейин рахмат айтып келем. Эгер кыргыз элим болбогондо, кыргызстандыктарым болбогондо мен эч ким эмес элем, чын. А мынакей байге фонду 1 000 000 сом, э? Ооба. Аны эмне кылдыңыз? Акчабызды негизи 20 күн деле берди, анан и то мен аны шаштырып жатып алдым. Мен Кыргызстанга кетем, мени уже чакырышты да, срочно бергиле депчи. Анан продюсер Анара, подождите, я не знаю, когда даст, деп ошентип койду. Анан пятница канал өзү берет деген. Хорошо деп коем, күтүп коем, келбейт. 20 күнү ровно болгондо ошондо беришти. Анан акчаны алгандан кийин эле 6 айдан кийин чыгып атпайбы эфирчи. Ага чейин сактап олтурдум картамды. Анан уже чыккандан кийин уже акыры төрөп алайын, анан төрөп алгандан кийин студия ачам, чоңойтом деп студиямды. Ошентип азыр чоң студия ачканбыз 55 м2. Ошол жерде азыр кыргыздын кыздары барышат, окушуп атат. Көптөгөн кыз келиндер барышат. Уже канча бир 2000 кыз окутуп койдук уже. 3 айды болду. Апрелде ачылдык, апрелден баштап июнга чейин уже 3 ай. 2000 кыз окутуп койдук ужечи. Анан эми Кыргызстанга келели эле, тем более мына жайдын күнү сонун болду. Ошого келели деп бул жака келердик. Демек толтура кызга пайдаңыз дагы тийип жаткан экен. Анан анарже мынакей көпчүлүк эле балдар эле айтабы же билбейм, ушул кыргыз кыздар ал жакта башкалар менен сүйлөшүшөт, башкалар менен көбүрөөк жүрүшөт дейт да, эми сиз баягы айым катары ушул суроого эмне деп жооп берет элеңиз? Мен эч бир кыргыз кызын көрбөдүм. Мынтип прям жетелешип башка улуттун балдары менен сүйлөшүп жүрөт дегендерин көрбөдүм го. Бирок мен кыргыздын кыздарына мындай кандай десем, биздин чындыгында кыргыздын кыздары, эми түрлү кыздары, кыргызстандыктар аябай өнүккөн Москвадачы. Той деле кылып атканбыз, бизнес деле кылып атканбыз, мынтип жаркылдап победительница болуп аткандар биз да. Просто бизге кудай берип атат экен, значит ошону жакшы карманып калсак эле болду. Кыргыздын кыздары аябай чырайлуу, сулуу келишет го. Анан башка улуттун балдары чындыгында сөз атышат, сүйлөшөт. Анан жол көрсөт демиш болушуп мындай сөз атышы мүмкүн. А так мен көрбөдүм кыргыздын кыздарын. Мага деле канча сүйлөйт мисалы. Просто туура мамиле кылып, серьезный мамиле кылып коем мисалы. Эч ким эчтесе дебейт. То, что мынантип жүрөт, андай жүрөт дегендер жалган, баары жалган. Кыргыздын кыздары негизи тым келишет, аябай тыкылдашып иштегендер. Көбүнчө работник алам десе да, основной кыргыздын кыздары болушат. Анарже, азыр мисалы үчүн ал жакта канча балаңыз бар? Деги эле Кыргызстанга келейин деген ой барбы? Же ошол жакта отурукташып калдыңыздарбы? Мен 2 кыз, 1 уулум бар. 2 кызым
чоң кызым 8-де, кичинекейим 6-да. Анан уулум кичи жакында эле төрөлдү 2021-жылы. Анан эми келем деген ойдо кандай максатта келишим мүмкүн? Айтайын ба, деле. Негизи азыр Бишкекке келип айтып атпаймын, Бишкек мен жакты, Бишкекти вообще жактырып калдым да. Негизи Бишкекке келип ага шоссейди жолдошума айтып койдум. Шоссейди ак үйдүн жанында, короче, место алайлык. Деп ар бир депутатка кирген сайын тортторду реклама кылабыз десем, түшүндүрүп алам, ошентип коем анан. Негизи Бишкекке келсем чоң производство ачабыз деген максаттабыз. Негизи бул жакта аренда арзан экен, анан өзүбүздүн жерибиз, анан эми ал жакта жүргөндө чындыгында ар жерде кымбат аренда, арендадан сырткары налог төлөйсүз, налог аябай кымбат. Анан жанагындай в общем бизнестин ал жакта поддержкасы көп, бирок бул жактан чоң производство ачканыбыздын себеби биздин элибизге дагы кыз келиндерге, уул балдарга иш болобу деген максатта отуруп да азырчы. Анан ошол эле моментте биз таможня союздабыз, Россияга, жакынкы өлкөлөргө чыгарабыз деген максаттабыз ушу саткелердичи. Бирок эми жакынкы 2 жылда ошону ишке ашырсакпы деген максаттамын азыр мен өзүмдүн оюм ошондой да. Жолдошум айтса, серьезный күздө баштайбыз деп коет, анан билем да. Кайсы күзгө белгисиз десе. Күздөсү эле. Жолдошуңуздун аты Шасей кыргыз эле болбу? Кыргыз. Аны баардыгы тажик деп ойлойт. Тажик деш эле, ой анара тажик менен эрчишип жүрөт, ой анара мынтет дешкендер көп болгон өзүбүздүнчү. А жолдошуңуз менен ошол жактан таанышсаңыз керек. Ооба, жолдошум экөөбүз бир фирмада таанышканбыз. В общем, биринчи Москвага барган жерлеримди айтып берейин, ушу кызык баарын айтып келатам негизичи. Мурунку интервьюларымда айткам. Шоссейди кантип тапкам дейм бе? Мен өзүм тапкам. Кайнатам, ата энемден уялбайм, потому что кыз бала негизи кыздар силерге бир айтып коеюн. Кеңеш. Кеңеш да негизи бул менин өзүмдүн опытым. Эгер силер көзүңөр жетсе, жигиттергечи, өзүңөр эле түшкөн анан жакшы. Балдарды күтүп туруп, качан келет экен, сүйлөйт экен деп тебекер болуп отура бербейчи дейли мага окшоп эле. В общем, бир фирмага барып калгам жумушкачы. Ошондо дагы мен талаш болчумун. Мына кыз жакшы иштейт, жумушу жакшы аткарат десечи, бүт баягы ишмер адамдар, башка улуттун адамдары болчу, кавказистер. Ошолор каргы сестренка билетке сиңдисине, агасына мени сунуштай берет эле. Мына биздин бир работник бар эле Анара деп. Ошону жөнөтүп эле аябай жакшы кыз деп элечи. Жакшы иш кылат депчи. Анан бир күн ошентен агасынын фирмасына жөнөтүп калды, ишке барып көрчү. Как раз сенин бардыгы ушул жактан мындай кыргызкалар депчи. Көзүн утуп коет анан. Барсам эле директор тосуп алып эле кавказский киши болчу. Мурат Кирилович деп. Вот последняя кыргызская пришла, приехала деп коем элечи. Ушундай кисем баягы шоссейди читип атпайбы? Кыргызды балдардан жалгыз өзү экен да. Анан курьерлерден кыргыз балдардан 400 курьер бала иштейт экен. Анын калгандары башка улуттар, өзбек, тажиктер. А именно ошо кыргыз баланын өзүнчө эле ошо киргенде эле баягы көрө элекмин бети, башын, эч нерсесин көрө элекмин, өзүнчө элечи мынтип коюп атпайм да өзүмөчү. Баланы чаппасам болбойт депчи, өзүнчө эле кыргыз бала экен, тем более ушунча башка улуттун арасынан ушул менин жолдошум болот деп коем өзүмөчү. Тооба кудай, ошентсем эле анан эшиктен бир аттап эле кирсем, жанына барсам мени качыртпайбы баягы балачы? Анан эй чоң жигит деп коем өзүнчө. Чоң жигитти эмне качыртасың, бербас деп коем. Үйрөт мага, сенден башка ким үйрөтөт деп коем. Десем мындай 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 көрсөтөт да шап качып кетет да, да мындай мындай үйрөтүп качып кетет. Ошол күнү башка улуттун балдары мени болсо, оо Анара аяш, аяш дешип өзү мыскылашкан да, Шоссейд менен качып десеңиздер. Анан мен уже кийинип биз иштен жумуштан чыкканда эле уже тез кирип калат да. А мен анан эрчип алып атып анан кийин баары эрчитип алдым, өзү эрчитип алып калдым. 4 жыл өттү, 4 жыл жүргөндөн кийин өзү эрчитип алган болуп анан айттым да. Башында келгенде качатын эмес эми күлөт да азырчы. Ошентип өзүм тапкам, так что кыздар, жигиттерге жакшы көзүңөр жетсе жигиттерге өзүңөр тышкай бергиле. Бул биздин чоң ажыбыз деле айткан го. Эгер бактылуу болом десеңер, балдарга өзүңөр биринчи кадам таштай бергиле депчи жигиттерге. Негизи өзүңөр биринчи кадам таштаган жакшы. Азыр бактылуумун, 2 кызым, 1 уулум бар. Шоссейд аябай акылдуу бала негизи. Менин максатым мурун эле ушундай дейт элем. Кыргыздын, бир кыргыздын жигитин эптеп, ошону бактылуу кылыш болгон максатым. Ошол максатыма жеттим дегенде мен чоң ийгилик кыргыздын кыздарыначы. Негизи жакшы жолдош табыш дагы ийгиликтүү болсун негизи.
Игилик деген ошол жолдошун колдосо игиликтерге өзүндөн өзүлө бара берткисиң да ушуну. Ооба, сөз түрдө. Мынакей жалпы анда келиңиз, дал ушул кондитер тармагына кызыккандар, таттуу дүйнөсүнө кызыккандарды чакыралы, сиздин мастер-класска келип катышып кетишсин. Макул, келгиле, мен чакырам анда бардыңыздарды, кыргыздын кыз келиндери. Сиздерге чакырам, себеби биздин ордубуз кухняда. Кухняны күндөтөлү, видеокодле. Эркек кишилер курсагы менен, аял кишилер кулагы менен дегендей, биз эркектерибизди айрыкча курсагы менен өзүбүзгө сүйдүртүп алайлы. Сизге да чоң рахмат же бар болуңуз. Урматтуу көрөрман, сиздерде да айтарыбыз, эгерде дал ушул Анара эжекебизге сонун бир куттуктоолорду калтырам десеңиз, анда комментарий бөлүмү сиздер үчүн. Сиздер менен таңдарым болобу, амандашканча.